Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда кийинки автоунаа Матиз 2, туугандар. Ичинде пакети менен экен. Ичин көрсөтөлү, мынакей. Жылы канча экен бунун? 2006. 2006, а? Пакет кийгизип коюптур тууганыбыз. Так, пробеги канча? Так, пробеги 159 экен, 159. Состояниясы жакшы экен, туугандар, караңыздар. Эмне кемчилиги бар бунун эми? Жок, айдаш керек. Только айдаш керек, э? Бир астын көрүп коелу. Төрт баллон жаңы. Кышкыга даяр экен, зимний экен, туугандар, мынакей. Алды жагын бир көрсөтөйүн, туугандар. Номерин көрдүңүздөр, 571 дейт, сонун номер экен. Так, мынакей, мотору жакшы дейт, туугандар, май жебейт дейт, эч кандай кемчилиги жок, только айдаш керек дейт. Только айдаш керек экен, туугандар. Номерди көрүңүздөр азыр. Номерди 0500 079 757. Матиз 2006 08, состояниясы отличный экен, туугандар. Не дейт? Кондиор эстейби? Не деп коесуң эри? Кондиционер эстейби? Ооба, кондиционер. А, кондиционер бар. Болду, болду, болду. Кондиционер бар экен. Баасы канча? 290 кеми. 290 кеми бар экен. Муну өзүңүз миндиңизби жерде? Болду. Машина таза. Машина таза экен, туугандар. Алыш керек, миниш керек. Каяктыкы? Корея. Жок, Өзбекстан, а? А, болду. Өзбекстан, туугандар. Чала бересиздер, номерлери көрдүңүздөр.